12 декабрь күні Бишкек шардык ішкі істер башқармалығының жетекшісі Мелис Турғанбаев журналистерді Борборуздағы милиция бөлімдерінің ала-қалымен таныстырды. Бишкек шарында бардық олып 20-ға жақын милиция бөлімдері бар. Алардың бардығында толыққанды іштегі шарт жоқ. Көдегенделе Сверлов районындағы номер 13 ішкі істер бөліміне сапар тарттық. Алар демеуші тап, имаратты оңды түзіп алышыптары. Бірақ қатай ұналар. Іштеуші бөлімдер жетішпегендіктен бір бөлімді 5-6-дан қызматкер іштеуге тура келеді. Максимум 2 сотрудник отырыш керек та. А желательно 1 сотрудник барды орг техникасыменен, барды құсуазыменен, оперативно служебный документациясымен отырып іштесе жақсы болмақ. Дежурная часть круглосуточно болып, өзінің ошол дежурная автомашинасы болуы керек болушы. Бүгінгі күнде ұшыл ғомды бір служебный автомашина бар, Нива. Советтік өндіріштегі шыққан автомашина 360 күн түн күніменен ұшыл автомашина ұшыл районды, ұшыл ғомды территориясын обслуживать етеді. А 3 автомашина, демек водитель ошол автомашинаны күн сайын которлуп айдашат. Ал эми бул имаратта Бишкек шаардык номер 11-чи милиция бөлүмү жайгашкан. Алыстан көрсөң кайдагы эскилиги жеткен жер там деп ойлойсуң. Бул жерде ала калы өзүңүздөр көргөндө аябай эле начар. Бул жакта болгону жалгыз компьютер бар экен. Бирок бул компьютер өзүңүздөр көргөндөй иштебейт. Бул эмнеге дегенде бир аз күн мурун светтин өчүп күйөргөнүнөн бул да компьютерде күйүп кеткен. Сүйүнбек Мукаев шаардык номер 11-чи милиция бөлүмүнүн кызматкери. Анын айтымында 6 бөлмөдө 70-ден ашык кызматкер эмгектенет. Чындыгында условия чындыгында начар. Отопление жок кышкысын. Кээде свет өчүп калат. Мына бирки бир обогреватель менен отурабыз. Кээде ошо свет өчүп калганда баягы суук болот да аябай эле. Аябай эле суук болот. Анан кээде ошо машинени жылытып отурганга туура келет. Акча бөлүнүп бериш керек. Мына мисалы МВДга бөлүнүп берген акча каражаттардын 27%, 30% гана берилет. Анан кыска немеден албаса тиги мамлекеттен эч кандай жардам болбосо, эч кандай мындай забото болбосо анын деген кандай милициянын жумушун биз өйдөлөтүшүбүз керек. Андан экинчиден реформирование кандай кылып жасайбыз аксасы үчүн. Мына ошон үчүн мына бүгүн көргөзсөйүн деп атам. Мына бул бир эле биздин бир эле Свердлов району болуп атат да. Райондогу ошо гомдордун ал акыбалдарын мына бүгүн көргөзүп. Анан эмдиги жылкыга мен ойлоп атам. Биз мына ушулардын баарын карап туруп, анан деген эмгеги жылы биз бюджетке акча сурайбыз. Шаарыбыздагы ички иштер бөлүмдөрү 2009 жылы түзүлгөн. Мына ошондон бери толук шарттар жок иштеп келишет. Өзүңүздөр көрүп болгондой, коомдук тартипти камсыз кылып жаткан кызматкерлердин бүгүнкү акыбалы ушундай. Кээде маселенин төркүнүн билбей милиция кызматкерлерине ар кандай айыптарды тагып келишет. Балким адегенде тиешелүү түрдө шарт түзүп берген соң талап кылсак туура болот беле?